Тартип менен бул илдетти жеңебиз. Таажы вирус пайда болуп капыстан дүйнө бүгүн дүрбөлөңгө түшүүдө. Кенебестик кыламын деп Италия, бүгүн анда илдет өлүм күчүндө. Жараткандын жакшылыгы бул дагы, илдет бизге келсе дагы кеч келди. Башкалардан үлгү алсын дедиби, Кудай бизди алдын ала эскертти. Элим бирик, бир дененин жанындай, элим бирик, бир дарактын шагындай, ынтымакты ширетели бекемдеп, бир бололу чырмалышкан тамырдай. Эч бирибиз кайдыгерлик кылбайлы, чыкпа десе көчөгө да чыкпайлы, той маареке кийинкиге калтырып, бийлик айткан эрежени бузбайлы. Бет кап тагып, колду жууп самындап, аралыктан айтсак болот саламды. Эки жака чыга бербей жөн эле ойлонолу ар бир баскан кадамды. Анан дагы жалган сөздү таратып, элибизди дүрбөткөндү таштайлы. Таажы вирус таржымалын күн сайын бийлик өзү айтып берип жатпайбы? Жаратканга үмүт артып, а бирок өзүбүз да аткаралы себебин. Мен ишенем, Айкөл Манас урпагы тартип менен бул илдетти жеңерин.